Достор, салам! Бүгүн 31 март 2025 жыл. Мобу мен турган жер Шор Булак айылындагы мына мобу Абдан байкенин жанындагы көпүрө оңдолуп атат. Мынакей, мондай болуп эки бетине цемент куюлуп, ортосунан суу кете турган болуп, ортосунан дагы цемент куюлат деди, бетондолот деди. Мынакей, бул жакта Нургазы аке жана жергиликтүү жамаат, биякта Абдан байкелер иштеп атат. Бакай, Дастан, Нургазы акенин баласы, мынакей Шагдөөлөт, бүт ушул жерде кызматтабыз. Азыр бүгүн биз дагы жакшы иштерди жайылып коелу деп, жергиликтүү тургундар жакшы болот деп келип калып, тартып коелу деп. Жергиликтүү ошо бюджеттен, айыл өкмөттөн цементин алып берип, мына бу жерде тургундар таштарын, кумдарын түшүрүп, айтор, ошондой кызмат болуп атат. Жаңы эле айыл башчы да келип кетти. Нургазы аке, иш илгери болсун! Иншалла. Сүйлөп койбойсузбу, Нургазы аке, келиңиз. Көпчүлүк менен бүгүн көпүрөбүздү баштадык. Айыл башчыга рахмат, мына бир цемент алып берди. 1,5 машина таш кетти. Суу көйгөй ушул чечилбеген көйгөй мына 3 жылдан бери. Бүгүн мына көпчүлүк менен бүтүп атыр бүгүн. Алла ыраазы болсун, жакшы кылып атасыздар, Нургазы аке. Ар бир адам өткөн сайын сооп болот, иншалла, буюрса. Жамааттын ынтымагына көз тийбесин. Бүт кызматта мынакей. Тегиштейт. Мына Арген, Сыргак аке, Өмүш аке бүт кызмат кылып атат, алла ыраазы болсун. Буюрса, бүтөйүн деп калыптыр. Бүгүн кечке кызмат кылышты. Биякта Абдан байке келат. Абдан байке эң биринчи ушу көйгөйдү мага айтты эле. Бир видео тарттык эле 2 жыл мурун. Не дейм, 2 жыл болду, бүтпөгөн немеси мына. Сааты чыгыптыр эми. Саат эми чыкты. Буюрса, мынакей, бүттү эми, жакшы. Сыргак үлкөн рахмат үлкөн. Көрсөтүп туруңар. Жакшы, жамаатыңыздардын ынтымагына көз тийбесин деп атам. Жамаатка рахмат айтыш керек негизи, жаш балдар мынакей. Жаштар жакшылар. Негизи көйгөй бул жерде көйгөй баягы сиз мага келгенде да айтпадыңыз беле, элдер мобу көпүрөдөн, анан могул жерлерден түшүп кетип атыр, машина өтүп келатат депчи. Анан ошону Абдан байке айтты эле, видео тартканбыз, Баратбай аке экөөбүз келип. Бул жака да кошуп койгонго аракет кылам, анан ошондо эле чечилген, бирок эми сааты чыгып, буюрса, мынакей. Айыл өкмөт тарабынан дагы бюджеттен бөлүнүп. Алла ыраазы болсун. Жакшы, Абдан байке, рахмат, Алла ыраазы болсун. Ошол, достор, 31 март 2025 жыл, Бакан айылында жакшы иштер менен бөлүшүп атабыз. Ийгилик болсун, туугандар. Жамаатка Алла ыраазы болсун. Ол көпүрө бүтүп, бир мынакей деп бир видео тартып калган да сиздер менен бөлүшөбүз, буюрса, иншалла. Айтор, жакшы иштер боло берсин, туугандар.